Ошондуктан, урматтуу спорттогу жигиттер, спортту таштабаш керек. Бүгүн мусулман десе, сакал койгон, узун кийген, сөксөң дагы, урсаң дагы унчукпаган момунду түшүнүп калган кээ бирөөлөр. Жок, мусулман моралдык, материалдык, физический, руханий жактан, бизнесте болсун, башкаларга үлгү, таза реклама болуш керек. Сени көргөндө адамдардын шилекейи агыш керек, мусулман келе жатат деп. Кар эригендей болуп, эрип жок болуп кетишиң керек эмес сен мусулмандардын арасында. Сен өзүң көрсөтүшүң керек. Ар бир сөз мисал менен ачыкка чыгат. Ар бир сөз мисал менен ачыкка чыгат. Мисал үчүн, 570ти мингенсиң, бизнесте жакшысың, костюм кийгенсиң, үй бүлөңдө жакшысың, бар жокто жакшысың. Анан келип Аллах тууралуу бирөөлөргө сүйлөсөң, сени көп угат. Ал эми тескерисинче, сакал коюп, сүннөт кийип, бирок ошого жараша жүзүң болбосо, сакалга ылайыктуу жүзүң болбосо, сакал коюп, бирок амалың башка болсо, өзүңдү өзүң алдап жүрө берсең, анда сени көп укпайт, тилекке каршы. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам спортто дагы номер один эле. Рукана ошол мезгилдин эң күчтүү самбиси болгон. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга келет дагы: «Эй, Мухаммад, кел, экөөбүз күрөшөбүз», — дейт. Пайгамбарыбыз: «Колум ооруп атат, бутум ооруп атат же мен күрөштү билбеймин», — деген жок. «Жеңишке эмне тигесиң?» — деди. Рукана: «Койлорумдун арасынан бирөөсүн коем», — деди. Ошентип күрөш башталып, пайгамбарыбыз желкеси менен жерге үч жолу чабат Рукананы. Рукана ошол жерде мусулман болот. Көрдүңүздөрбү, пайгамбарыбыз спортто дагы номер один эле. Анын сахабалары дагы. Бүгүн көбү эскиче, эскиче дейт. Ал сахабаларчалык жаңыча эч ким жок. Бар жокто ошол сахабалар кылып кетти. Сахабалардын керемети менен бүгүн жашап жүрөбүз. Алар дубасы менен жүрөбүз. Халид бин Валид, Билал радиаллаху анху, Абу Бакр ас-Сыдык, Умар радиаллаху анху. Булардай сахабалар жок. Булардай инсандар келбейт дагы эми. Билал радиаллаху анхунун көтөргөн таштарын менмин деген штангисттер дагы бүгүн көтөрө албайт. Себеп 60-70 күнүн градус ыстыгында 5-6 адам биригип алып койгон чоң чоң оор таштарды алып көтөргөн. Ла илаха иллаллах, Мухаммад расулуллах, бисмилла, Аллаху акбар деп курсагында, желкесинде көтөргөн. Ошондуктан да кээ бир өзбек палвандарын карасаңыздар, таш көтөргөн учурда бисмилла, Аллаху акбар, ла илаха иллаллах деп ошолордо калган азыр. Халид бин Валид. Мындай сахабалар табылгыс сахабалар. Халид бин Валид Аллахтын кылычы эле. Ал кайсыл жерге согушка барса, эч качан жеңилип кайткан эмес, жеңиш менен кайткан. Аллахтын кылычы эле ал. Анын атын уккан кезде менмин деген империялар коркуп титиреп турган. Кой эми, ушуга каршы чыгасың, Аллахтын кылычыга каршы чыгасың деп бири бирин тосуп, коркуп турушкан. Эгер ал кылыч колдонгонду билбегенде, жаатканды билбегенде, азыркы тил менен спортсмен болбогондо, Аллахтын кылычы боло беле? Кыска сөзү ушул: руханий жактан толук болоюн десең, ибадатка бекем бол. Акылым жакшы иштесин десең, китеп менен дос бол, китептен үзүлбө эч качан. Бул ден соолук аманат, эртең аманатка жооп беребиз Аллах Тааланын астында. Бул дене, буну денени рух гана башкарып турат. Бул денеге жооп беребиз. Денем чың болсун десең, спортду эч качан таштаба. Ассаламу алейкум рахматуллахи.